Ойнобойт, эч эле ойнобойт, чабат да жерде. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге жаш өспүрүмдөрдү көрсөтүп беребиз. Учурда биз Чүй облусунун Ысык Ата районундабыз. Ысык Ата району бул жак. Биз Красная Речка деген айылдабыз, туугандар. Красная Речкадабыз. Красная Речканы көбүңүздөр билесиздер. Бул жагын тосуп туруп, артка өтүп. Красная Речкадабыз, туугандар, Канттын күн чыгыш жагында, Кант менен Токмоктун ортосундагы айыл. Ушундай белгилүү бир фермага келдик. Бул фермадан өспүрүмдөр сатылып атат, туугандар. 1 жаштыктар, 1,5 жаштыктар. Мына жети баш Россиядан келиптир. Ушулар сатылат. Мына маслалар деп койсок да болот. Бул жерде дончак, буден, анан аргындары да бар. Өзүңүздөр жылкыларды көрүп турасыздар. Алыс жол жүрүп, азыр эти анча эмес. Билесиздер, мына үстү тазаланып, жалдары кыркылып, өзүнө келгенде билесиздер. Бул жерде эң жашы мынагу жерде же сары өң деп коебуз, эмне дейбиз эми? Дончак экен, мына таза дончак ошол дейт. Мына кичинекей, азыр бери бурулат. Биз бул жагын тосо бер. Мына. Машалла, ушундай жылкылар бар. Жанынан келип короодон көрсөңүздөр болот. Бул жерде бир полторашкалар бар. Полторашкаларды түшүндүрүп коеюн сиздерге. Мына эң чоңдору экөө бар. Жазга кунан болот булар. Апрель, майларга азыр айдайм. Те эң чекеде мына баш чыгып турат, көрдүңүздөрбү? Ошону менен бери жагында жерде кашка турат. Мына. Мына тиштеп атпайбы? Мына мурдунун устуна чейин ак. Азыр бери бурулат. Мына экинчи. Ошону менен мына үчүнчү. Туугандар, кунан болот ушулар жазга. Бул жерде 10 айлыктары бар, 1 жаштыктары бар. Кыскасы, эң чоңу жазга кунан, жазга полторашка боло тургандары да бар, эң жаштары. Кыскасы, 1 жашка жакындагандан баштап 1,5 жашка чейин. Буюрса, ушулар жаккан болсо, келип көрүңүздөр. Жети баш. Буден кайсысы эле? Буден мынакей, могу бер жака экинчиси. Азыр көрсөтөм азыр. Мына толук чыкты го, мына. Мына куйругун кыймылдатып кирди. Мына үчүнчү, мына. Үчүнчү. Анау кичинекей дончак. Дончак. Россиядан келген, туугандар. Ушулардын баалары жылкыга жараша. Азыр тутуп көрсөткөнгө да аракет кылабыз, азыр туткурса, туугандар. Болбосо короого келесиздер, же мына жерден мына жакты деп туруп скриншот кылып, ээсине WhatsApp'тан таштап туруп, андан кийин соодалашасыздар. Кайсылар 1 жашка чыга элек, айтайынбы мына. Мына үчөөбү. Бул, мына көчүгү чыгып турган, өтө жаштары. Анан мына төртөө, 1, 2, 3, 4. Мына экөөбү мына кунан боло тургандар. Мына 1 жаштан өткөн, булардан кичирээк. Кыскасы, мына чоң үчөөбү бери топтолду. Өтө жаштары мына жака өзүнчө топтолду, көрүп атасыздарбы? Хуш. Мына бир айдайынчы ары. Тым коюң, бир айланып келсин. Мына көрдүңүздөр, мына төртөөбү кичинекейлери, жаштары. Буюрса, те үчөөбү чоңураактары. Мыналар жабагылар азыр, туугандар, мына төртөөбү, мына төртөөбү турат го, жаш болуп уже билинип турат. Мынау экөөбү, мына үчүнчү аркы капталда чуркагандары жазга кунан ушулар. Кыскасы, келип көрөсүздөр, тиштерин көрөсүздөр, соодалашасыздар, жаккан болсо аласыздар. Красная Речкада турат. Биз азыр тутканга аракет кылабыз. Эгер туткурса, биз сиздерге жеринен ушуларды ар биrini бөлүп көрсөтөбүз. Жети баштычы номер 1, номер 7 деп. Шеф, булардын бааларын кандай кылабыз? 200дөн, оптом болсо 180ден. 200 миңден тандамай, э? Тандамай. 200 миң сомдон тандамай экен. Мына келечекте улакка чаба турган жылкылар. Мына буден, мына. Көрдүңүздөрбү? Таза. Буден. Дончак аргындары да бар, э? Бар. Мына буденду көрсөтөйүнбү, мына. Бою узун, субагай тай экен. Муну эми баягы жолдо жүдөп келет да булар, туурабы? Депрессия болуп калган. Булар жалыны кыркып, семиртип, үстү башын тазалаганда башка жылкы болот. Башка жылкы болот, такыр башка. Булар улак жылкылар да, туурабы? Анан айгырлыкка дагы. Айгырлыкка дагы. Мына кунандарды уже миниш керек экен, а, шеба? Миниш керек. Мына кунандарды алыңыздар, жалын кыркып, уже семирип калыптыр. Минип үйрөтүп, уже тарбияны баштаңыздар. Булар ушундай нерсе экен, арыктабайт экен да. Кандай келсе ошондой эме. Вообще, баягы кээ бирлери арыктайт, эт таштайт экен, булар бирок ушундай эти кара эт экен. Таштабайт экен да, ошо кара эт баягы жылкылар бар го. Ошондой болот экен да. Ошондо 180 миңден оптом баасы, 200 миңден тандамайга койдуңуз, э? Бааларын айттык, дарегин дагы бир ирет кайталап коеюн. Чүй облусу, Ысык Ата району, Красная Речка айылында, туугандар. Кантка жакын жакта.